Эле, урматтуу депутаттар, 2017-жылдын 25-сентябрында Люксембург шаарында кол коюлган агрардык өндүрүштүк сатып өткөрүү байланыштарын каржылоо долбоору боюнча Кыргыз Республикасы менен Европа инвестициялык банкынын ортосундагы каржылоо жөнүндө макулдашууну жана 2017-жылдын 18-сентябрында Франкфурт на Майне шаарында кол коюлган агрардык өндүрүштүк сатып өткөрүү байланыштарын каржылоо долбоору боюнча Кыргыз Республикасы менен Германия өнүктүрүү банкынын ортосундагы каржылоо жөнүндө келишимди ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору экинчи окууга киргизилет. Демилгечи — өкмөт, эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети караган. Баяндамачылар: Артыков Анвар, эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин мүчөсү, ошондой эле финансы министринин орун басары Абдыбалы Тегин Серикул бул жерде отурат. Сурооңуздарды болсо берсеңиздер болот. Сөз.